Ар качан да бийик көрөм баарынан. Менин атам бул дүйнөдө жакшы адам, кубат берип, кубандырып, күчтөнткөн Айкөлүмсүз, асылымсыз жан атам демекчи, Токтогул районуна караштуу Чоң Арык айылынын тургуну, кадыры бийик атабыз Кожогелдини сыйда жүргөн 70 жаш мааракеси менен куттуктайбыз. Жагымдуу болуп күнүңүз, бакытка толсун үйүңүз, жакшылык жандап, ар качан кылымдап өмүр сүрүңүз, ден соолукта жадырап, аман эсен болуңуз, байырлап ырыс ынтымак 100 жашка да толуңуз. Атеке, ушул куракты Кудайым кут кылып, жашоонун жакшылыктарын көрүп, өмүрдүн узагын, турмуштун кызыгын сүрүп, бактыңыз артыла берсин деп баласы Сүйүн, келини Шахра жана неберелери Назбике, Аруке, Алина жана Эмирхан куттукташат. Жашап, иштеп алыс жакта келген элем. Бала чакта убакыттар өттү го, ата. Тирүүлүк деп жанды багып, дүйнөгө азгырылып бара албадым, болбочу капа. Кечээ эле бала элем, атаке деп мен ээрчиген, мына бүгүн болдум мен ата. Кадырыңыз эми билдим, түйшүгүңүз эми сездим, мына бүгүн болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, барамын, барамын буйруса айылга. Эске түшөт бала чагым, атакем жайып кучагын, тосуп алчу бооруна кыса. Болсом дагы азыр ата, сиз үчүн мен дале бала, эстей берем болгондо куса. Жаш кезимде түшүнбөпмүн атакем ай айткан сөзүн, балалуу болгонуңда билесиң деген. Кези келип мен түшүндүм атакем ай айткан сөзүң, мына эми болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын.